эми асылбек жээнбековду мен ишенем бир жакшы ой менен чыкканын анткени адеп мына эми ага ини иштеп атса ар демеге жармаштырып эле деп эле тигинтип атат анан минтип атат анан клановый деп андай да ат коюп атат мисалы эми клановый болгондо өзүндө деле көп ушундай немелер біз айтып атабыз шопур ананың секретаршасы деп атабыз туугандар деле жақшы іштеді мунун убагында Саясатшылар азыркы президентті ошо айыптап атышпайбы бір туғанның жетегінде қалды деп аға ага ишенбейсизби андай сөздөргө мен көп ишенбейт элем буга анткени мен оюмча бұлар мындай бир тарбияланган үй партиялык дисциплинаны көргөн үй бүлөдөн анан биз баарыбыз ушундай бир катуу сабактарды алып келе жатабыз да анан биз баарыбыз карап атабыз азыр деле мындай белгисиз ким кайсы тарапта экенин да анан кийин өтө эле клановый болуп баратса сөзсүз кошулуп баары тергегенге қарағанға күч жетет деп мен